жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзам долбоорунда медиа мекемелердин журналисттердин иштөө тартиби маалыматты топтоо жана аны таратуунун жол жоболору жазылган президенттик администрация отуз жыл мурун кабыл алынган маалымат каражаттары жөнүндө мыйзам эскиргенин аны жаңы конституцияга шайкеш келтирүү зарылдыгын белгилеп жатат негизги аргументтердин бири азыркы мыйзамда маалыматты интернет аркылуу тараткан медиа каражаттарынын иши тескелбей жатканы көрсөтүлгөн Біздің коом азыркы мыйзам ал эскирип ә, қалды 92 экинчи жылкы жаңы заманбап технологиялар бар интернет бар анан ә, биздин мыйзам уже жооп ә, азырқы ә, ә, да турмушка бул мыйзам долбоор алгач сунушталгандан тарта эле коомчулуктун талкуусунда документтеги көп нормалар толугу менен орусиянын мыйзамынан көчүрүлүп алынганы жана ал өлкөдөгү сөз эркиндигине коркунуч туудурганы айтылып келет президенттик администрация жаңы мыйзамды иштеп чыгуу үчүн жумушчу топ түзүп ага бир катар көз карандысыз журналисттер жана эксперттер кирген бирок алты айдын ичинде жумушчу топ эки жолу гана жыйынга чогулган журналисттер берген принципиалдуу сунуш кабыл алынган эмес ошол себептен долбоордун акыркы варианты орток иштелип чыккан емес. анын авторы президенттик администрация деген нааразычылык айтылууда документ болуш керек жумушчу топ иштеди чогуу кол койдук баарына макулдаштык чогуу иштеп бир документти чыгардык деген документ жок демек бұл азыркы коомдук талкууга қойылған документ мыйзам долбоору бул жалаң эле администрация президентнин президенттин администрациянын мыйзам долбоору деп эсептөөгө укуктуубуз эми мыйзам долбоордун мазмунуна келели сунушталып жаткан документке ылайык өлкөдө медиа мекемелерди көзөмөлдөө күч алчудай анткени маалымат каражаттарынын үстүнөн эми бир нече мамлекеттик орган карайт маданият министрлигинен тышкары юстиция министрлиги санариптик өнүктүрүү министрликтери каттоо лицензия берүүгө жана текшерүүгө аралашат ал эми теле жана радиом компаниялар байланыш агенттігінен лицензия алуға тийиш Шетелдік малымат маалымат өкілдөрі өкүлдөрү министрлігінен аккредитациядан өтөт буга кошумча интернет сайттар да маалымат каражат катары саналып аларды тескөө күчөйт башкача айтканда мыйзам кабыл алынса бийликке жакпаган сайттар катталбай алардын иши токтотулушу толук мүмкүн долбоорго ылайык жыйырма төрт kg кактус mедиа кloб kg баштаган сайттар андан тышкары жарнама менен иштеген lalafо дизел сыяктуу сайттар жеке менчик компания фирмалардын интернет сайттары да жмк катары каттоодон өтүүгө тийиш ошол эле учурда мамлекеттик мекемелердин жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын материалдарын ченемдик укуктук актыларды жарыялаган сайттар жмк катары катталбайт могу түз эфирде азыр алып барып атпайсыңарбы эгерде ушул түз эфирде бир киши мыйзамда жазылуучу көп нерселер чектөөлөр бар да ошо чектөөлөргө карата бир башкача бирдеме айтып койсо ал үчүн журналист жооп берет экен айткан киши эмес журналист жооп берет экен мындай берене болбошу керек биз түз эфирде ким эмне айта алат биз билбейбиз да биз телепат болбосок биз каттоо маселеси өз эрки менен болсун деген сунушту бердик бирок аны кабыл алышкан жок дейт эркин журналисттер кошуна мамлекеттерде дагы көбүндө расмий каттоодон өтүп атат мисалы үчүн ошол эле биздин кошуналарда казакстанда эки миң сегизинчи жылдан бери каттоодон өтүшөт анткени менен коңшу казакстан республикасы біз үчүн демократия сөз эркиндиги багытында үлгү болчу мамлекет эмес буга эл аралык уюмдардын корутундулары далил мисалы быйыл май айында баш кеңсеси францияда жайгашкан чек арасыз кабарчылар уюму казакстандын өкмөтү медиа мекемелерди көзөмөлдөп элдин маалымат алуусун чектеп өлкөдөгү журналисттер цензурага кабылып жатканын ачыктаган мыйзам долбоордогу дагы бир кооптуу берене чет элдик жмклардын ишмердүүлүгүнө байланыштуу кош жарандуулугу бар кыргыз жарандарынын же чет элдик жарандардын тиги же бу жмкда үлүшү элүү пайыздан жогору болсо анда ал уюштуруучу боло албайт чет элдик медиа мекемелердин кыргызстанда берүүлөрүн көрсөтүү же угузууга тышкы иштер министрлиги уруксаат берет деп жазылган бирок бул министрлик эмненин негизинде кандай критерийлерге таянып иш кылары долбоордо жазылган эмес ушундай чектөөлөрдөн улам кыргызстандагы чет элдик жмкларды жабуу аракети болуп жатат деген кооптонуулар күч президент садыр жапаров буга чейин маалымат каражаттарына цензура кирбейт эркин медиага кысым болбойт деп бир нече жолу айткан жалпыга маалымдоо каражаттарынын ишин тескөөчү учурдагы мыйзам бир миң тогуз жүз токсон экинчи жылы кабыл алынган талдоочулар бул документти отуз жылдан бери эч өзгөрүүсүз иштеп келаткан сапаттуу туруктуу сөз эркиндигин бекемдөөгө салым кошкон мыйзам катары сыпаттап келишет